Ысык көлдү тазалоо иштери боюнча жалпы маалымат 2023 жылдын 12 мартынан бери президенттин жарлыгынын негизинде ысык көлдү таштандылардан жана балык улоочу торлордон тазалоо иши башталган. Көлдү тазалоонун натыйжалуу жана сапаттуу аткаруу үчүн суучулдар топторго бөлүнүп, тынымсыз иш алып барышты. Белгилей кетсек, 2023 жылы ысык көлдөн 218.100 метр тор чыгарылса, 2024 жылы 112.100 метр тор чыгарылган. Ал эми 2025 жылдын 22 декабрына чейин суучулдар көлдөн 159.100 метр узундуктагы торлорду алып чыгышты. Бул жылуу икемдин суучулдары торлорду суу үстүнөн, көл жээктерине жана 30 метр тереңдикке чейин түшүп тазалашкан. Түрдүү ыкма менен тор таштандыларды чыгарган суучулдар жыл башынан бери көлдүн Тоң районунун Түп жана Ысык көл районундагы көлдүн аянтын торлордун арылтуу иштерин жүргүзүштү. Тактап айтканда, Түп районунан 112.000 метр, Ысык көл районунан 32.400 метр жана Тоң районунан 14.700 метр синтетикалык балык улоочу торлор чыгарылды. 3 жылдан бери тазалоодо суучулдар тонналаган балыктарды сууга кое берип, суу астында жаткан миңдеген эски торлорду алып чыгууда. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдары Ысык көлдүн Түп районунун Күрмөнтү айылында иш алып барууда.